кабылдыруу боюнча түшүндүрмө маалыматты Арал району боюнча ички иштер бөлүмүнүн башчысы Сыпатбеков Мамед Жыргалбаевич. Ошон үчүн баарыңыздарды чакырам. Коомдо болобузбу, үйдө болобузбу, кайсы жерде болбойлу өзүбүздү туура жана түз алып жүрүшүбүз керек. Бул милдет. Бул да бир аманат. Ошого биз дагы мына баарыбыздар ушу шүгүр кылып, ушу басып жүргөнүбүзгө, сүйлөп атканыбызга, көрүп атканыбызга, угуп атканыбызга Алла Таалага мына шүгүр айтып, тоо деп жашашыбыз керек да, биринчиден. Ушул бизде эң башкы мыйзамыбызда, конституциябызда баары жазылган ошол жерде. Укуктарыңар дагы милдеттериңер ар бир жаранды. Өзбексиң, кыргызсың, татарсың, оруссуңбу, биздин Кыргыз Республикасынын жаранысыңбы, паспорт алгансыңбы, анда сен ошол мыйзамга баш ийишиң керек, ошол мамлекетке баарыбыз кызмат кылышыбыз керек. Баарыбыз ушул үлгү болушубуз керек. Рахмат, менин сөз жок. Кийинки сөз Арал району имам хатиби Умаралы Каримович. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга салават жана саламдар болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин президиум, кадырлуу агайын туугандар, акелер, апалар, агайын туугандар. Силер менен мына экинчи жолу насип болуп экинчи жолу учурашып атабыз. Бул жерде менин билишимче бул бүгүнкү болуп аткан тема бул үй бүлөлүк зомбулукка көбүрөөк басым жасалыптыр. Эми туугандар, биз эркектер бул жерде жаш балдар эмес экен, бойдок эмес, баары үй бүлөлүү, неберелүү даже адамдар отурабыз баарыбыз. Куранда бизге Кудай Таала мынтип айткан. Аузубиллах, я аюхаллазина аману ку анфусакум ва ахликум наро. Эй иман келтиргендер, силер өзүңөрдүн ахл ва ахликум дегенде өзүңөрдүн үй бүлөңөрдү, бала чакаңарды тозоктун отунан куткарып, бейиштин жолуна салып койгула деген да. Ал үй бүлөлүк, сиз менен бизге үй бүлөлүк зомбулук нары турсун. Керек болсо Кудай Таалам сен мынол үй бүлөңдү тозоктон куткар деп атат. Тозоктон куткарып бейишке сал. Мындай айтканда, бактысыздыктан мындай бактылуулуктун жолуна сал деп бизге буйруп аткан адамдарбыз биз. Бул эмне дегени бул? Бул бала чакаңа, өзүңдүн карамагыңдагы үй бүлөңө биринчи Кудай таанытып кой дегени. Сен адалды, арамды билдирип кой дегени бул. Аллах Таалам баарыңарды Аллахым өзү колдосун, баарыбыздын күнөөлөрүбүздү, каты кемчиликтерибизди Аллахым өзү кечирген болсун. Жакшылыкта ушундай бир кубанычта жүз көрүшүп жүрөлү. Тынч болуңуздар. Ошондой эле биздин ошол күн соңу мүмкүнчүлүгү чектелген кардарларга карата ошол Хадия Хечи Карымдык фонду тарабынан жетекчиси Калмазов Мусейдин Мурадилович келген экен. Ошол боюнча азыр 6 кардардын атын атайын, чыгып кетпесеңиздер.